Ниет менен такбир тахриманын ортосунда дүйнөлүк иш аралашып кетпеш керек. Мисалыга, мына мен намазга келдим, намаз башталгалы жатат дейли. Жамаат намазын мисал берейин. Анан ниет кылдым, ушул асыр намазын окумакты, ушул имамга уюдум дедим. Ал мен эмне дешим керек анын артынан эле? Имам «Аллаху акбар» деди, мен эмне дешим керек? Ниет кылдым, бирок ниет кылгандан кийин мына киши келип калды: «Анда түз туруңуз». Бул кишиге эмне кылдым уже мен? Ниетимден кийин такбирге айтканга чейин дүйнөлүк намазды бузуучу амалды сүйлөп кой, аткарып койдум мен. Анан «Аллаху акбар» десем, жарабайт. Кайра башынан бул кишиге сүйлөгөндөн кийин жаңыдан ниет кылышым керек. Себеби мен ниет менен такбири тахриманын ортосунда намазга каршы действие, амалды жасап койдум. Ал эмнеде? Мен бул киши менен сүйлөштүм, дүйнөлүк сөз сүйлөдүм. Түшүндүңүздөр сөзүмө? Ошон айтат, ниет кандай ниет болсун? Ниет менен такбири тахриманын ортосунда дүйнөлүк амал, намазды бузуучу амал аралашпаш керек. Ниет кылдыңызбы, ошол ниет кылган бойдон имамга эмне? «Аллаху акбар» дегенде «Аллаху акбар» деп уюшуңуз керек болот. Эгерде ниет кылып бүтүп, ниет кылдым, пешинди окумакты, тияк бияк деп келип, «Э, дос, мында турчу» десең, уже ниетиң бүт бузулду кайра. Түшүндүңбү? «Досум, мында турчу» деп туруп, «Аллаху акбар» десең, жарабады.